Ассалому алейкум, ардактуу Ош кабарынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар! Бүгүн 2021-жылдын 17-январы, биз ноокат жергесиндебиз. Төртүнчү чыгарылышыбызды баштайбыз. Төртүнчү чыгарылышта бодо малдардын бааларын билип кетебиз. Бул жерде букалар турат. Бул жерде кандай породадагылар эми? Герефорд менен сементал окшойт, а? Герефорд, сементал породасында бука издегендерге. Канча жаштагылар эми бул? 1,5 жаш. 1,5 жаш. 1,5 жаштагы букалар экен. Канчадан баалары? 67 кылды. 67ден бербедиңизби? Мына адам бербейт. Бересиз, ака, чакырайынбы? 67 чекеден, 67ден кылтап. Ошондо 67 000 сомдон баа берип жатышыптыр. Дагы барбы үйдө, жокпу? Жок. Ушундай 67 500 сом баа берип жатышат бирөөсүнө. 75 000 сомго ушул бука сатылыптыр, сементал, азыркылардын арасынан. Эркек торпогу эле. Үчүнчү эркек торпогу менен канчага сатылды азыр? Азыркы Герефорд. учурда 120 000ге сатылды. Сатылды. Эртең менен 125ке сатылган эмес эле. 125ке бербей, 120га берипсиз да. Ооба, кыргыз көпкө көнбөйт, азга көнөт. Ана. Насиби да, насибини жейбиз да, ака. Ооба да. 120 000 сомго сатылыптыр, 125ке берген эмес элек деди. Герефорд породасындагы, эт сүт багытындагы порода, сүттүү уй сатылыптыр. Торпогу 5 күндүк. 5 күндүкпү? Ооба, мына. Көрсөтүп коеюн. 5 күндүк торпогу менен экен. 5 күндүк. Канчадан бери кармайсыз бул уйду? Муну кармаганына 7 ай болду. 7 ай. Ооба. Боз убандаган экенсиз да? Ооба. Россиядан келгенде алган. Россиядан келгенде алып. Эми эмне дейбиз, эми алганга, сатканга баракасын берсин дейбиз да. Ушундай малдан багышсын. Жакшы экен. Биздин илик куттардын чөбүндө турат. Ушундай уйлардан алып кармагыла деп мына фермер агабыз жалпыга. Эгер керек болсо, дагы менде китап бар үйдө. Барбы? Ооба. Номериңизди айтып коюң анда. 0700 менен 54 53 26. Номер менен байланышсаңыздар болот. Дагы бар экен. Ооба. Бул мүйүзүсү турат бул жерде. Боз уй бул. Баасы канча мунун? 80 сатылды бул, 75ке. 75ке, 75 000 сомго сатылыптыр бул боз уй. Бул уйлардын дагы бааларын билесиз. Булар дагы российский окшойт, а? Бозбу булар дагы? Боз экен, 1 айда. 1 айда тууп калат. Канчаны тууган уйлар эми булар? Нарыксы биринчи корум, азыр. Биринчи карын, бул экини тууат. Баалары канчадан? 120, нарыксы 110. 120 000, 110 000. Канчага бербедиңиз эми, сыр болбосун? 110ге бербедим. 110го берилбеди, 110 000 сомго берилбептир. Телефон номерин дагы айтып өтөйүн. Эге сатып келет. 0557 менен 74 74 15 75. 14 15 75 номери менен байланышсаңыздар болот. Россия породасындагы боз үй издегендер. Бул жерде торпок, эркек торпогу менен дагы бир уй турат. Канча экен баасы бунун? 150. Боз менен кысырбы бунун? Күман, билбейм. Күманбы? Российский. Мына туурасын эле айтты. Күман деп айтты. Канчага берилбеди баласы менен? 120га бербедим. 120га бербедиңиз. Номериңизди айтып койсоңуз. 0557 менен 78 97 76 номери менен байланышсаңыздар болот. Сүт азыр. Сүт торпогу экен. Бул 77 000 сомго сатылып кетти. Боз мал баа болуп жатат, 86 000 сом баа берип жатышат. Ала уйбу? Ала уй экен. Канчанын тууганы эми? 90дон берилбеди, 86. Бул торпогу менен турат бул уй. Канча болуп атат бул уй? Канча деп атасыз? 95 000. 95 000. Магазин ценабы же кеми барбы? 95 000 сом кеми бар экен. Канчанын тууган уй? 5ти тууган уй экен. Эркек окшойт да торпогу. Кыз. Кызбы торпогу? Номерди айтып коюң. 70 менен 47 97 67. 47 97 67 номерине кайрыласыздар. 70 менен. Сабаны издегендер. Ошкор. Бул үйдүн баасы канча? 85. 85. 85 миң. Боозбу? Бооз үйдүн баасын 85 миң сом деди. Жакын бооз экен. Бул уйдун дагы маалымат алабыз. Канчанын тууган уй, торпогуму? 7-8 тууган да. 7-8. Торпок эркек ургачыбы? Канча деп атасың сен бул уйду? 75. Желини чоң экен, а? 75 миң сом деди бул уйду. Канчага берилбеди? 70. 70 миң сомго берилбедиби? 70 миң сомго берилбептир. Боз уйлардын дагы бааларын билип атабыз. Канчадан мына кара канча? 85. Бунусучу? 80. 85, 80 миң. Канчага келди? 247. 147 миң сомго берилбедиби? Жууна 147 миң сомго Nima degan kanal ekan? берилбептир. Ошко бар. Ошко бар. Кунажындардын дагы бааларын билип кетсе, канча экен бул кунажын? 42 deyapmiz. 42. Бунусучу? 42 миң сомдон кеми бар экен бул кунажындардын баалары. Канча экен мунун баасы? Буну алдым. Канча? 46га алынды кунажын. 46 миң сомго алыныптыр бул. Бул канча болуп атат булар? Ушул баа болуп атабы? Бул кунажындар дагы мына базар таркап калды. Мындай адамдар бар, малынан кызганган адамдар бар экен базарда, тартпа деп. Ушундай адамдарга таң каласың. Канча болуп атат? Канча берип атасыз? Сатып атам. Канчага? 35ке 200 коюп бер деп атат. Мен унабай атам. 35ке 200 коюп бер деп атат. Сиз туура бер деп атасызбы? Мен унабай атам. Турган болбойт. Турган болбойт деп турасыз. Мынажындар канчадан экен, таксыр, баалары? Мына кашканын баасы канча экен? Кашканын баасы 38 болду. 38. Булчу? Бул 38, бул дагы. Бул дагы эле. Бул кичинесичи, торпок? Булар ургач экен, үчөө тең эле. Бул торпоктун баасы канча? 35 деп атабыз. 35. 35 миң сом кеми бар экен. Канчага келди? 30га келди. 30га берилбедиби? Булар канчадан берилбеди? Мал 34кө берилди. 34кө. 32,5ге базар ошондой эле көтөрдүбү? Ушундай көтөрдү. Мына 34кө келди, бербеди. 34кө келди, берилбеди. 25ке алды. 25. Койсоңуз, биз хам көргөндөр. 25ке алынды. Мына ушундай жакшы адамдар да бар, базарда болуп атканды мындай реалдуу көрсөткүлө деп алынган, сатылган, келген бааларды дагы айтып кеткен адамдар бар. Беш кол тең эмес. Бул кунажын канча экен? 40 миң кеми бар. Канчага бербедиңиз эми? 37, 37 миң сомго берилбептир бул кунажын дагы. Эне бала уй 115 миң сомго алынып кетти. Эми эркек торпоктордун бааларын билели. Канча экен ушунун баасы? Канчага келди? 36 миңге берилбедиби? 36 миң сомго берилбептир бул. Ушунчалык сураганыңа берейин деп. Мунун дагы баасы эмесе канча экен мунун баасы? 45 миң. Канчага берилбеди? 39га берилбедиби? 39 миң сомго берилбеди дейт. Ошко бар. Мунусучу, мунусу? Канчага келди? 27ге берилбеди. 27 миң сомго берилбептир. Бул эркек торпоктор, булар экөө тең эркекпи? Канчадан баалары? 35тен. Баалары 35 миң сомдон экен ушулардын. Бирге чыга элек торпок баасы канча? 35 миң. Эркек ургачы бу? Ургач торпок. 31 миңге алынды. Сатылат. 31 миңге алынып туруп, 35 миң деп турабыз дейт. Бул кичине торпоктун дагы баасын билсең, эркек ургачы бул? Баасы канча? 30 миң. Канчага бербедиңиз эми? 28ге бербей атабыз. 28ге бербей атабыз дейт. Балаңызбы? Мына эркек торпокторду көбүрөөк тарт дегендерге канчадан экен мына торпоктор? 33 болушу. 33 болушу, колго тиери. Булчу? Бул 31. 31. Үчөө тең эркекпи? 31 миң сом колго тиери. Булчу? 30 колго тиери. Колго тиерин айтат экен бул. Магазин цена менен сатат экен бул жигит. Айдалабай. Кечке. Бул эркек торпокто турат. Канчадан экен булар? 38ден. Канчадан бербедиңиз, аба? 35тен берилбедиби? 35 000 сомдон берилбептир ушулар. Бул торпоктор канчадан экен? Эркек торпоктор 45тен. Канчадан келди эми ушуларга? 42. 42ден берилбедиби турушуна? 42 000 сомдон берилбептир ушулар ошондо. Бул жерде тизилген эркек торпокторду дагы баасын билип кетсек, канчадан экен баалары? Канча миң сомдон? 36, 40, 36 000 сомдон 40, 41 000 сомго чейинки баадагы эркек торпоктор экен да ушулар, а? Ооба. Бул жерде козулуу койлор жүрөт, бооз койлор турат. Канчадан экен баалары? Билип кетебиз. Мына козулуу койлор канчадан экен? Козу койлор 15тен баштап 20га чейин. 15 000 сомдон баштап 20 000 сомго чейин, породасына, сортуна карап. Чоңуна, кичинесине карап экен. Бооз койлорчу, бооз койлор? Козу койлор вам ошо 20 000. 20 000. 10 000ден баштап. 10 000ден баштап 20 000 сомго чейинки баадагы койлор экен, бооз койлордун баалары. Мына козулар, козулуу койлор сурагандарга баалары 15 000ден 20 000 сомго чейин деди. Мындай чоң козулуулардын кандай эми? Эркек козу. Ушулар энеси менен канча чоң? А, ушулар 20 000би? Ушулар 20 000 сом экен. 6000 деди мынаны, козуну. Бул жерде чоң койлор турат. Чоң койлор канчадан экен, аба? Булар тубар койлорбу? Кысырбы? Канчадан дедиңиз өзүңүз? Ондон 10 000 сомдон дедим деди бул ургачы койлорду. Сыр. Тизилген, жылтыраган, куйруктуу кочкорлордун бааларын дагы билип кетели. Канчадан экен булардын баалары? 13 000 сомдон кеми бар. Булар союшка даяр кочкорлор экен да. Союшка даяр козу кочкорлордун 13 000 сомдон кеми бар деди. Арзаныраагычы? Эң арзаны ошол чекедегилер. 11 000 сом. 11 000 сомдон. Тиер эле булар. Бул арзандары ушу чекедегилер экен. Булар 11 000 сомдон колго тиери деди. Тандамай. Булар да чоңураактар экен, тандамай уяттуу тойлорго, уяттуу жерлерге жетелеп барган экен. Тандамай 15 000 сомдон экен булар. Куйругу чоң. Кочкорлор тандашы 15 000 сомдон деди бул кочкорлордун бааларын. Бул козулуу койлорду 16 000 сомдон деди. Бүгүн чыгабы? Бардыгы козулуу койлор экен бул жерде. Мына козулуу кой издегендерге козулуу койлорду көбүрөөк тарт деп жатасыздар. 16 000 сомдон деди ээси. Эми сатылганы кандай болуп атат ушу козулуу койлордун? Сатканыңыз? 18ге чейин. 18ге чейинби бул жерде? 16 тандашына карап. 16дан кеми бар. Оптомго 16 000 сомдон кеми бар экен. Жекелеп мындай отдельно тутуп алсаңыздар чоңдоруну 18 000 сомдон деди. Козулуу кой издегендерге номерин айтып өтсө: 0508 39 68 68. 68 68 номерине кайрылыңыздар. Ээси менен байланышып, оптом алсаңыздар, эгерде 16 000 сомдон кеми болот экен. Козу кочкор издегендерге мына козу кочкорлордун баалары 15 000 сомдон экен. Сатылганы канчадан сатылды? 13, 13 500дөн сатылдыбы? Козу кочкорлордун баалары. Ушуну менен биз бүгүнкү чыгарылышыбыздын соңуна чыгабыз. Бодомалдарга болгон саламатта алыңыздар, лайк басып бөлүшүп коюңуздар.